Польша чыгат экен, мынакей, жаңы, 4 жаш. Бастырчы кичине. Кайтар. Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле саяпкерлер, жылкы сүйүүчүлөр, чабандездер, амансыздарбы? Биз ноокаттабыз. Ноокатта, тактап айтканда, Токтомат Зулпуева айыл өкмөтүнүн Үч Бай айылында турабыз. Кайрадан эле биз бүгүн Кудурет чабандездин үйүндөбүз. Сындуу, күчтүү ат чыгарам деди, бүгүн келип калдык. Маалыматын сиздерге алып жеткирип өтөбүз. Экрандан алыстабаңыздар. Чабандезге жана атка, чым кара атка сиздерден лайк болсун, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Эми анда эмесе биз чыгарылышыбызды баштадык, достор. Кудурет, ассаламу алейкум. Аттын күчтүүсү чыгат экен, а, кудай кааласа, бул чыгарылышта. Полша чыгат, кудай кааласа. Полшабы? Жаныбар, саламат. Кол жетпейт, козузал. Иштер жакшыбы? Сонда бүйүк атты миндирип койгон Алла Таалага шүгүр. Чексиз бакыт. Машаллах. Тынчсызбы? Тынч, шүгүр. Мына келип калдык кайрадан. Будан туура 2 күн мурда бир тай чыгарып кеттик эле. Ошол эмне болду? Биринчи ошодон айтчы, анан кийин чыгарылышыбызды баштайбыз бул туруп. Тайды чыгардык. Ошол күнү түн эле, кечинде эле сатылып кеткен экен. Кечинде эле сатылып кетти. Кечинде эле сатылып кетип, ээлери баласын алып берип, өздөрү неме кылып, немесин, ата тегин тааныйт экен да тайдычы. Билген адамдар алдыбы? Биз билет элек, бизге бир ооз алып чалбасын, жакшы насип экен, алып калдык, рахмат деп, ыраазычылык менен сүйүнүп алып кетишти экен. Эми бул минген атың мына бийик ат экен, сыны келишкен, чым кара. Кичине билинер билинбес кашкасы бар экен, а? Ооба. Кичине кашкасы турат, жоон жолпусунан келген. Нери кичине сыйрылып калыптыр, а? Ооба, мынау ака заборго, мына өзүнүн мындай атпатка же заборго салган жаман катты барат ака атка. Кайтпайбы ат? Ака, сатып катты барат. Сүрөт экен да мында. Сүрөт ака. Такалары жок экен аттын азыр. Такалары жок экен. Буну турган аты да ака. Турганбы? Бабуда турган атпы? Турган аты да ошого. Ошого мына убакыт болбоду, анан алган адам өзү такалатып алат. Такалатып алат. Буга ондо ичи тазаланып, ошондо багылыптыр да. Багууда турса сразу эле саратан жемин улантып кетсе боло берет экен да алган адам, э? Көптү жайдырып, ичин тазалантып, бир жолу алиги такасы бар эди, такасын чыгартып, багууга тыккан экен да ээси. Муну көптөн бери ала албай жүрүп, эгерси жаман катта сумма айтты да, анан Россияга кете турган болуп калып, срочно акча керек болуп калган экен. Экөөбүз эптешип алдык ака. Эптеп келиштиңер, кыскасы. Арман болуп калат эле бул атты албагандачы. Артынан түшүп жүрүп алыпсың да, калбай. Өжөрлүк менен. Ооба. Кудайга шүгүр, насип экен ака, Алла Таала насип кылып туруп алдым ака. Кудайга шүгүр, эми насип кылганы дагы Кудай кааласа алат, насип кылганда сатабыз. Ким алса дагы, Кудай кааласа, жыргалат, Кудай кааласа. Рахматын айтып, эстеп минип жүрөт, Кудай буюрса. Ат эми Кудурет, мындай буруп келсең, эми жашы болгон бойлоруну өзүң мындай өзүң айтчы. Токтоп тур. Курч окшойт атам мындай эмелерине. Кыймыл аракетине караганда. Дагы туруп калган тилден. Туруп калганбы? Жашы кандай болуп калат? Жашы ака жаңасы. Жаңасы. Тишине бачып көрсөтө бересиз. Эм бөртүп турган үстү. Үстүнө эм бөртөт мына. А, үстүнөн, а? Үстүнөн эм бөртөт. 4 жаш экен, 4 жашар экен. 4 жашар экен. Польша дедің, а? Польша ака. Польша болсо, былтыр келген. Документтери кандай эми мунун? Документтери, паспорттарын ака мен алгандан кийин ана беремин, мына беремин деп атат, бирок эми берип калса да, Кудай кааласа, беребиз ака. Документ берип калса, өзү документи менен, документальный келген. Өзү ээси хам жакшы пулга алган. Жакшы акчага келгенби? Жакшы акчага келген. Саңа деле жакшы акчага келсе керек, оңой акчага келбесе керек. Мына сүрөт экен сыныны. Сол туягы экен артында. Атты көп кыйнабайт окшойсуң, мындай телдеп кетип атат кичине эле эме кылгангачы. Кудурет, эми Польшанын саңа улагы кандай деп келди? Улагы тууралуу кичине кеп кылбайлыбы? Ака, бул эми мындай алганда тай ака. 4 жашар. 4 жашар. Өзүнө жараша улагы бар. Бирок алам деген адам ушул жерге келип, кааласа, бир кичине улак кылып бере берем ака. Такан союп мындай эле. Эми азыр атка жабыр да, мындай айтканда. Атка жабыр. Ысыкта. Ака, просто анан суу элек бул. Эми ат батка салып көрсөтүп бере берем деген. Атка салып, любой немеге салып, кудай кааласа, алган адам күйбөйт, рахмат дейт, ака. Забор побор уруштар кандай, ат уруштар кандай өзү? Урганда мына жерин кичине сыйрып алды, ака, забор урганда. Бирок Заборго уруппу? Страшный урат, ака, урганда страшный урат. Аянбай. Аттын үстү кандай, үстү? Толук, ака, мына. Токпу? Толук, мына. Азыр наракка бурсаң, кичине сорлорун да тартып коелу жамбаштары менен. Көрүңүздөр, Польша экен. Кудурет чабандезден Польша издегендер байланыша бересиздер, экранда көрүп турган номерлер менен байланышыңыздар, колдон чыгарбаңыздар. Бул чым кара атка кызыл жүгөндү тагып. Ооба, эми, ака, буну Ленталарды тагып койсун. Ооба, атайын деп тактым, себеби ким биринчи чалып, ким алса, ким насип кылган болсо, белек кылып берем, ака. Сенен подарка ушул жүгөн менен эмеси. Подарка кылып берем, ака. Подарка болуп калат экен да алган Ушул адамга. атты ошол жүгөн менен жакшылыктарга Азыр минип жүрсүн, ака, кыймаса дагы. Төрт казыгы таза дедиң, жебичи терисинде мындай жылтырап эле чыгып турат, терисинде, жылкыныкы терисине чыгат экен жегеничи сразу эле. Жебичине жок. Бою канча чыгат экен, өлчөдүңөрбү? Боюн, ака, мен мындай 75 дебейм, 70 чыгат, ака. 70 чыгат. 70 смело чыгат, ака. Мына, бою 70, Европа ошондо. Таза өлчөгөндө 70 чыгат, ака. Польшабы бул азыр? Былтыр келген, ака. Сласка дейм бул, а? Былтыр кыштысында келген да. Быштысында келгенби? Ондо бул азыр 4 жаш болсо, улакка кирип үйрөтүлгөн болсо, тарбияны кандай берип туруп, палваны палваны келип калган болсо, кудай буюрса, быйыл Калган болсо, эзип чапчу жыл экен да мына. Кудай кааласа. Жаңасы болуп калыптыр. Азыр Эми эмнелерин көрсөтүп бересиң аттын, ошону айтчы. Буну эми, ака, азыр кичине чуркап, эми азыр күн ысык болуп атат, ака. Мына Ат деле ат семиз. суу болуп турат мына. Ооба, өзүңүз көрүп турасыз, ака. Атты эми көп кыйнабайлы, алуучу адамга эми кийин эме болуш керек да. Ордунан кичине мындай тогуну көрсөтүп койбойсуңбу, мындай жылыштарын, оборотторун эле, поворотторун көрсөтүп коеюн да. Көрдүңүздөрбү Польшаны? Повороттары жайында, ака. Повороттор жайында. Мындай ордунан бурчу, мына жака буруп туруп, өткөрүп туруп. Ортодо жөн. Мындай чоң ат ортодо айланса керек жөн эле. Жыгылсаң ам чоң аттан жыгыл дейт го. Ооба. Жүрөк эки, ака, буда. Жүрөгү ток. Курчпу? Ооба, үстүндөгү палван жакшы болсо, либо жеңге, кудай кааласа. Дагы эми жашына жеткирип, либо жеңге кирип, кудай кааласа. Чабат, ака. Эми бул Кудурет көп жерге барып, биз дагы тартып атабыз, көрүп атабыз элдердичи. Мындай Европа болсо эле баасын сурасаң, көпчүлүгү айтпай коет да, сыр болуп калсын деп. Сен баасын айтасыңбы ушунчалык чакырып тартып аткандан кийин? Эми расыл, ака, мен сыр кылбайм, ака. Себеби элчилик, элден мен сыр сактайм, ака. Эл менен иштеп атканыбыздан кийин, чет мамлекет менен иштеп аткандан кийин, кийин буягы насип, ака. Кийим алса дагы насип. Эми буну баасыны жөндүрөөк кылып айтам, ака. Жакын кылып айтам. Жакын кылып, сата турган кылып. Сата турган кылып. Маана асманга чыкпайчы. Кичине өзүм ага турган кылып айтам, ака. 9,5 миң коем, ака. 9,5 миң доллар баасы. 9,5 миң доллар, ака. 15 миң эмес. Эгер жанымда, колумда паспорту болгондо, ака, 15 миңге бербейт эди мындай. Документ болгондо эгер. Колумда болгондочу. Колумда мындай көрсөтүп туруп, 15 миң, 20 миңге бербейт эди. Документ азыр колуңда жок үчүн ошол баа айтылды. Ооба. Бирок ал берем деди. Болуп калат. Ооба, мен ол ака өзүнүн айылдан таныш экен. Ол Польша менен немеден, Польшадан алып келгенин билебиз, кайсы убакытта алып келгенин билебиз, ака. Ишеничтүү эле келген. Сыныкта. Ошондо Польша издегендер, доставкалары тууралуу да бир аз сөз кылып коелу акырында. Өзбекстан, Казакстанга доставка болобу деп көп сурап калышат биздин көрүүчүлөр. Кудай кааласа, Өзбекстан, Кыргыз, Казакстан, Тажикстанга, кудай кааласа, колдон келишинче любой жагына болот. Доставка болот. Доставка кылып беребиз любой жагына. Акчаны эле, тыйын эле келишилсе, доставка болот, э? Кылып беребиз, ака. Кудай кааласа, ушу малга чейин кылып келип атабыз, кылып беребиз, ака. Ошондо бүгүнкү чыгарылышыбыздан да жыйынтыктайлы, соодага береке берсин. Номериңи айтып койчу. 71 менен, ака. +996 771 менен 77 77 30 30 номерине байланыша бересиздер.